Мисалы, биз кичинекейибизде үйдүн эшигинде ушундай өсөт эле да. Анан биз ар дайым ушуларды жечик. Жечик? Ооба, ишенбейсиңби? Адамдар эмне дейт? Түкүрбөй эле. Буну жечик биз. Эй, бул Ужас деп эле кетти. Анан биз ар дайым ушуларды жечик. Жечик? Ооба, ишенбейсиңби? Адамдар эмне дейт? Түкүрбөй эле. Буну жечик биз. Эй, бул Ужас деп эле кетти. Эй, буну же. Уят. Койдон да жеп. Даже кой жейсиң. Эй, достор, сиздер жечип элеңиздерби? Жан, ичинде курт бар экен. Жан, тарынан алдым, жесеңиз. Жан, же. Жан. Ой, жан. Буну кичинекей кезде жечикпиз. Курт бар экен. Это вкусно очень. Продавец көрүнүп калат экенмин, байке? Жок, мен байкап отурмун. Биз ошо «Мир одежды» магазин иштетебиз да, мен мерге монтип отуруп алсам, байке келип алып, «Могу ич кийимдер размери канчадан?» деп сурап атат. Мындай со стороны караганда мындай ич кийим сатып аткандай көрүнүп калат экен эле. Байке, нормально. «Мир одежды» магазинде бизде баары бар, байке. Бүт размерлер бар, байке. Мен келип сен байкап турмун да. Карасам, анда таанымапмын.